Муну ачык айтыш керек. Сиздерде аксыда барбы, жокпу, эми өзүңүздөр айтасыздар, дагы көрөбүз. Бирок мамлекеттин кайсы жерине барма, бүгүнкү күндө добуш сатуу процесси жүрүп атат. Ушундай жаман эпкин каптады. Шайлоону өткүзүү өтө оор болуп калды. Шайлоонун легитимдүүлүгү кандай болот, муну бир Кудай билет. Бирок бүгүнкү күндө шайлоону өткүзүү оор болуп калды. Каерге барсаң, кел, паспортуңду бер, кел, сүрөткө тартып алайын, кел, номерин жазып алайын, списокко түшүрүп коеюн, мына 1000 сомду алып тур, калганын кийин беремин. Ушундай сөздөр болуп кетти. Урматтуу эл журтум, урматтуу туугандар, урматтуу Аксы жери, аксылыктар, добуш сатуу бул арам экендигин баарыңыздар билесиздер. Биз баардыгыбыз, ушул жерде тургандарыбыз, альхамдулилля, мусулманбыз деген элбиз. Бирок бүгүнкү күндө ушу добуш сатуу туура эмес экендигин, добуш сатуу мамлекетибиздин, элибиздин, жерибиздин, балдарыбыздын келечегине балта чабуу экендигин билип туруп кылгылыкты кылып атабыз. Арам экендигин баарыбыз билебиз. Билбей калган адам болбосо керек. Себеби жакында эле бул дүйнө менен коштошкон Чубак ажы деген биздин улуу аалымыбыз болгон. Чубак ажы бул дүйнө менен коштошкондо 100 миллиондогон мусулмандар ыйлады дүйнө жүзүндө. 100 миллиондогон, кыргыздын эле 6 миллион мусулман эмес, дүйнөдөгү 100 миллиондогон мусулмандар ыйлады. Эмне үчүн? Ушул жерде тургандардын баардыгыңыздардын көзүңүздөрдөн бир кылт этип бир жаш тумаланса керек. Эмне үчүн? Себеби ушул адамдын өзүнчө бир касиети болду, илими болду, билими болду. Бул адамды убагында биз барктай, баалай албадык. Бирок бул адамдын осуяттары бизде калды. Ал адам көрөгөчтөнүп, көрөгөчкө болуп, алдын ала көрө биле турган адамдай катары шайлоого 4 ай, то есть көз жумаарына 4 ай калганда ушинтип айтып кетти эле: «О, кыргыз журтум, жакында Кыргызстанда шайлоо болот, добушуңарды сатпагыла, добуш саткан арам болот», — деди. «Арам саткан добуштун акчасын үйүңөргө алып келип, балаңарга берип, өзүңөр тамак аш ичип, кийим кечек кием деп аракет кылбагыла, арамды үйүңөргө аралаштырбагыла», — деп ал киши безилдеп айтты эле. Бирок ошого деле жакшы көңүл бурбады окшойт. Анда ал киши оройураак айтты: «Эгер ошол орой сөздү мен айтсам же башка бирөө айтса, биз менен урушат болчуңар, эмнеге бизди ошого теңеп атасың?» — деп. «Аалым айтканда баардыгыңар макулбуз деп баш ийип бердиңер, бирөөң сөз айта албадың, баардыгың туура, аалым туура айтты деп калдыңыздар. Аалым эмне сөздү айтты?» Аалым айтты: «Урматтуу туугандарым, урматтуу элим, урматтуу шайлоочуларым, — деди, — эли журтум, силердин ар бириңердин мээңерге жетсин деп, сай сөөгүңөргө сыздатып жетсин деп оройраак кылып айтты». Ал эмне деди? Ал айтты: «Урматтуу эли журтум, — деди, — добуш сатуу сойкунун денесин саткан менен барабар деди. Ким добушун сатса, ал сойку болот», — деп айтты. Дагы эмне десин? Дагы кантип түшүндүрөт элге? Эл, дагы качан түшүнөсүңөр? Урматтуу элим, урматтуу шайлоочуларым, дагы деле ушу арабызда болсо керек тизме түзгөндөр, акча чогулткандар, акча бергендер. Мына мындан ары мынтип айткыла, коркпостон айткыла: тизме түзгөндөр кимдер булар? Тизме түзгөндөр — мошенниктер. Тизме түзүп жүргөндөр: паспортуңду бере кал, номерин жаза калайын, паспортуңду бере кал, мына 1000 сомуңду кармап тур деп жүргөндүн баардыгы мошенниктер. Эмне үчүн? Себеби дегенде, алар, туугандар, мына Каравандан, Аксыдан 100 адамдын тизмесин түздүм деп барат, тизмени түзөт. Могул жерде жаткан коррупционерге барып, 100 адамга ылайык акчаны алып келет. Анын 2000, 3000 сизге берет, 550, 500 сомун же 1000 сомун чөнтөгүнө салат. Обычный мошенник, обычный мошенник. Ага биз ишенип отурабыз, паспортубузду берип. Анын бетине айткыла, ачык айткыла: ким тизме түзүп атса, ким акча таратып атса, сен мошенниксиң деп бетине айткыла, сен алдамчысың дегиле. Ал эми добушту сатып алып аткандар булар кимдер? Урматтуу туугандарым, урматтуу эл журтум, добушту сатып алып аткандар булар мамлекетибиздин чыккынчылары, кыргыз мамлекетинин кара тайлары. Эгерде биз ушунчалык биздин мамлекетибиздин тамырына балта чаап атса дагы унчукпай карап туруп берсек, балдарыбыздын тагдырына, алдыңкы келе жаткан келечегине балта чаап атса да унчукпай туруп берсек, анда биз кандай эл болдук? Анда биз кандай адам болдук? Урматтуу элим, урматтуу журтум, мен бул маселеге олуттуу токтолуп атканым себеби бар. Кээде ойлоп кетесиң, мүмкүн менин программамдын элге кереги жоктур деп. Мүмкүн элге 2000, 3000 сом эле акча керектир өзүнүн тагдырын сатканга. Мүмкүн кээ бир, сиздерди айтпай эле коеюн, кээ бир шайлоочуларга сойку болуш керектир. Аларга программа болуп, шайлоочу болуп добуш бериш эмес, акчасын сатып, баягы биздин аалым айткандай, сойку болуш керектир. Урматтуу эл журтум, мен ойлоймун, все таки биздин элдин арасында акылдуулар көп деп. Все таки биздин элдин арасында акылы менен ойлонгон, жүрөгү менен сезген, эли журтум деген, мамлекетим деген, күйүп жанган, элим дегенде, журтум дегенде бир жерде отура албай турган адамдар көп деп мен сеземин жана билемин. Биз мына ошо сиздерге окшогон, ошондой эли журтуна күйгөн, акылы менен иш жүргүзгөн адамдарга ишенип келип отурабыз. Биздин Мекенчил саясий партиясы эч кандай добуштарды мамлекеттен эч жерде сатып албайт. Кудай кааласа, биз алган добушубуздун баардыгын сиздерге окшогон элдин, журттун, мамлекеттин келечегин ойлогон адамдар менен гана добуш алабыз. Силерге рахматыбызды билдиребиз, ыраазы болобуз. Рахмат баарыңыздарга, туугандарым. Урматтуу эл журтум, урматтуу туугандарым, эми добуш сатып алып аткандар боюнча мен эки ооз сөз айтпасам болбойт. Мен аларды ачык айтам, бетине карап, көзүнө карап айтам: «Эй, сен сволочь», — деп айтам. «Сен сволочсуң, сен акмаксың», — дейм. Биз коркпошубуз керек. Коррупционер деген ким бул? Коррупционерди көрбөйсүңөр. Коррупционер эч качан мына алдыңарга келип, мага окшоп безилдеп, монтип чыйылдап айтып турбайт силерге эч нерсени. Коррупционер жатат могул жерде, бир Ошто, Бишкекте май чайнап, чалкалап жатат. Ал бар, барып сен ошол жерлерден балдарды алып бар, сенин барып Аксыны сатып алып кел, бар, сен барып Ала Буканы сатып алып кел, эй, эл сатылат, барып Караванды сатып алып кел деп коюп, акчаны берип коюп жатат. Мына коррупционер анын акчасын көтөрүп келип алып, бул жерде жерлерде ошонун акчасын таратып, бул жерде элдин башын айланткандар булар мошенниктер. Булар кандидаттар эмес, депутат боло турган адамдар эмес, булар мошенниктер, туугандар. Ошондуктан кайсы жерде ким добуш сатам деп, добуш алам десе, добуш алганы келдим деп, паспортуңду бер деп сурай турган адам болсо, демек аны сен мошенниксиң деп көзүнө сайып көрсөткүлөгүн. Аксылыктар ар дайым ошондой болуп жүргөн, ошондой болот. Аксылыктар канды оодарган, кандын тукуму бар адамдар. Эч качан бизди кул мүнөз кылып, элди шылдыңдабаш керек. Биздин үстүбүздөн күлүп атат алар. Карап отурат биздин үстүбүздөн күлүп, сатып алам, каяка барат эле деп коюп. Урматтуу туугандарым, биз сатылбашыбыз керек. Алар 4-октябрда бизди сатып алып, 5-октябрда той кылып майрамдайбыз деп атышат. Биз аларга мына сага той деп муштумду көрсөтүшүбүз керек. Мына сага той деп. Мына. Эй, коррупционер, мына сага той деш керек. Элди уурдаган, элди уурдап, элдин арасында коррупционер атка конгон адамдар бекинип жашаш керек. Алар элдин алдына келип, элди шылдыңдап сатып алууга аракет кылбастан, акчасын бекитип, өзү качып, бозуп, бир жерде бекинип жашаш керек. Мына ошондо мамлекетибиз оңолот, туугандар. Биз аларга ошондой шарт түзүшүбүз керек. Эгерде бекинбей элге чыга турган болсо, аларды мамлекеттин чыккынчысы катары, билесиңер мурда мамлекет чыккынчысын эмне кылчу эле? Пешенесине атчу болчу. Биз алардан тазалашыбыз керек коомубузду. Коомду тазалабасак болбой калды. Коомдо Коррупционерлер, мошенниктер көбөйүп кетти, элибиз майдаланып кетти, туугандар. Мурдагы жанагы кыйынмын деп эл алдына чыгып сүйлөгөн баатырларыбыз каякта? Чындык деп чыркыраган элибиз ар бир элдин арасында, ар бир айылда керек болсо бештен, 10дон балдар, кыздар бар болчу, чыркырап турат эле. Азыр ошолор дагы унчукпай калды, себеби баардыгыны, көпчүлүгүнү ушул коррупционерлер басып кетти, туугандар. Мурда бир тизмеге бийлик өзүнүн адамдарын, коррупционерлерди, анча мынча мошенниктерди, элге жек көргөн адамдарды тизип, бир тизмеге алып келсе бир партия, бүгүн ошондой партиялардан үчөө, төртөө болуп кетти. Булар бир тизмеге батпай калышты, туугандар. Булар өтө көбөйүп кетишти. Буларды кыскарта турган, тамырын кырка турган, токтото турган мезгил келди. Бул 4-октябрь. Шансыңарды пайдаланып калгыла, пайдаланып калгыла. Эгерде ушунда пайдаланбасаңар, эгерде ушунда биз коррупционерлерге жеңилип калсак, эгерде ушунда мамлекетибиз, элибиз, журтубуз коррупционерлерге алданып калса, анда келечегибиз бүдөмүк болот. Себеби жылдан жылга мамлекетибиз алсырап баратат. Карагыла тегерегибиздеги мамлекеттерди, жылдан жылга күчтөнүп атышат, айдан айга күчтөнүп атышат, а биз айдан айга, жылдан жылга алсырап баратабыз. Мамлекетибиз алсырап, күчсүздөнүп баратат. Эмнеге муну жашырышыбыз керек? Биз ачык айтышыбыз керек. Эмне үчүн алсырап атабыз? Себеби коомубузду бузган адамдар көбөйүп кетти, элди талап тоногондор көбөйүп кетти. Эл деле унчукпай калды: «Э, макул, таласаң өлүп кетчи, жесең жечи, тойчу сен, анан кийин көрөбүз», — деп. Урматтуу туугандарым, урматтуу эл журтум, коррупционер эч качан тойбойт. Анын мына жерде миллиард миллиард акчасы турса дагы, Дубайда бизнеси турса, Нью Йоркто, Токиодо бизнеси турса дагы, келип туруп сиздин чөнтөгүңүздөгү 100 сомго көз артат. Мына коррупционер көзүңөрдөгү, чөнтөгүңөрдөгү 100 сомго көз артат, ушунун 100 сомун алып алсам экен деп. Бул тойбогон адамдардын, чөнтөгү акчага тойбогон адамдардын көзү гана топуракка тоет, туугандар, башка айла жок. Көзүн тойгузуш керек топуракка. Мен буга олуттуу айтканым себеби, туугандарым, мындай адамдар бизде көбөйүп кетти. Кандай адамды депутат кылыш өзүңөрдөн. Коом кандай болсо, башкаруучу ошондой болот. Коом кандай болсо, депутатың ошондой болот. Кимди шайлайсың? Макаля сакаляны шайлайсыңбы? Билимсиз, илимсиз, көчөдө жүрүп бүткөн, даяр доклад окуй албаган, парламенттин ыйык трибунасына чыгып сөзүн таап сүйлөй албаган, мамлекеттик деңгээлде ой жүгүртүп, мамлекеттик деңгээлде башкара албаган депутатты шайлайсыңбы же болбосо элим деп, жерим, мамлекетим деп жанып турган адамды шайлайсыңар? Туугандар, тандагыла өзүңөр, керек адамды тандап алгыла. Мен билемин, баарыңар ушул жерде тургандар өзгөрүүнү каалайсыңар. Мен билемин, ар бириңердин жүрөгүңөрдө «Кыргызстаныбыз өзгөрсө экен, качан өзгөрөт экен, мамлекетибизде качан жакшылык болот экен?» деген үмүт менен жашап жүрөсүңөр. Кээ бириң 5 жыл болду кошулганга, кээ бириң 10 жыл болду, кээ бирибиз 30 жылдан бери күтүп жүрөбүз ушуну, мамлекетибиз өзгөрөт деп, бирок өзгөрбөй атат. Урматтуу элим, урматтуу туугандарым, урматтуу журтум, 4-октябрь күнү ниетти түздөп туруп, Алла Тааланын алдында 2000, 3000 сом акча берген партияга эмес, ниетти түздөп туруп, Алла Таалага бир жакшы дубаны кылып туруп: «Кудайым, ушу менин бир добушум менен, бир добуш менен, туугандар, баары өзгөрүп кетиши мүмкүн. Дарыяда агып аткан суунун бир тамчыдан көбөйгөндөй, силердин бир добушуңар менен бизде 3 миллион добуш топтолот. 3 миллион добуш топтоло турган болсо, мамлекет өзгөрөт, өкмөт башка куралат, жаңы адамдар келет парламентке, коомубузда өзгөрүү башталат. Ошондуктан ниетти түздөп туруп, менин бир добушум элимдин, журтумдун, мамлекетимдин келечеги үчүн болсун» деп ниетти түздөп туруп добуш бергиле, туугандар. Ошондо өзгөрөбүз. Мен силерден, мени көбүңүздөр тааныйсыздар, билесиздер. Кудайга шүгүр, Аллага миң калла шүгүр, баардыгыңыздарга ыраазычылык билдиремин. Бир нече жолу мени депутат кылып шайладыңыздар. Урматтуу эл журтум, мен силерден бир нерсени суранамын жана эскертип кетемин. Ким добуш сатып алган болсо, кайсы партия, ошол партияга добуш бербегиле. Ошондо баары өзгөрөт. Акчасын аласыңбы, акчасын алып өрттөп бересиңби, акчасын алып ыргытып бересиңби, акчасын алып башка ишке иштетесиңби, иштете бер, кыла бер. Бирок добушуңду бер деп акча сунган партияга добуш бербегиле, туугандар. Ошондо өзгөрөт. Бербегиле добуш ошолорго. Урматтуу элим, урматтуу журтум, эми мен бир аз ушул маселе боюнча көбүрөөк айтып койсом, кечиресиздер. Себеби бул маселе өтө олуттуу болуп атат. Мен жана башында айтпадым, мүмкүн, менин программамдын деле кереги жоктур. Эмне кылам программамды айтып, эгерде силер эртең добуш сатып берсеңер? Эмне кылам силерге мен аны айтып, муну айтып, башымды оорутуп, эгерде мына жерден бир көпөс келип туруп, бир коррупционер келип туруп, оптом кээ бир айылдарды оптом сатып алып атат. Мына могул жерге мен спорт площадка куюп берем, оптом бересиң. Мына айылга мен миллион сом акча берем, оптом бересиң деп. Эмне, биз малбызбы? Эмне, биздин добушубузду сатып ала турган, оптом сатып ала турган, бирден сатып ала турган, биз эмне, аларга кулбузбу? Биз кул болбойбуз. Биз кул мүнөз эл эмеспиз. Бизди сатып алам деген адам өзү маңкурт, өзү чыккынчы болот, туугандар. Бетине айтып койгула ошону. Бетине айтып койгула. Площадкаларды, жолдорду, мечиттерди жана башка нерселердин баардыгын салгандар. Бул Алла, биринчиден, Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн салыш керек. Кааласа сал, каалабасаң салбай эле кой. Мен ушул жерге салып берем, мага добуш берем, бергин деп милдет кылбасын элге. Милдет кылбасын. Кудай кааласа, ошентип акчаны уурдап, миллион сом тапса, ошонун 1 сомуна мына жерге площадка салып берем деп келгендердин ордуна, эгерде ошону жогото турган болсок, ошол коррупционерди кууп салсак, ошого добуш бербей кое турган болсок, анда бир площадка эмес, туугандар, ошол айылыңарга 10 площадка салынат. Мына ошону түшүнүшүбүз керек. Мына ошону билишибиз керек. Кээ бирлер жүрөт, качан болсо бийликтин подхалими болуп. Бийликтин подхалими болгон адамдан түңүлгүлө, туугандар. Качан болсо, кайсы бийликке болсо жабышып подхалим болгондор бар. Ким президент болсо, тегерегине чогулат, чуркап бара калат. Кечээ күнү эле мага каршы чыгып, Атамбаев менен мен койгондо, Атамбаевдин артынан чуркап, Атамбаевка чуркашып, мага ар түрдүү провокацияларды уюштурушуп жүргөн адамдар бүгүн болсо баардыгы тарс этип Атамбаев таштап, башка жака өтүп кетишти. Мына подхалимдер. Эртең Кудай буйруп, мен президент болуп калсам, мага чуркап келе калышат. Бирок мен аларды жакындатпайм, Кудай кааласа. Мен аларды жакындатпайм. Мен билем ким экенин. Ошондуктан, урматтуу туугандар, урматтуу эл журтум, добушуңарды өтө аспиеттеп, кадырлап, сыйлап, сонун кылып, эртең менен барып туруп, мага бул площадка салып берди, мечит, мен мечит салып берип, площадка салып берип, добуш алам дей турган болсом, туугандар, ошону милдет кыла турган болсом, мына мен кылсам болот эле. Өмүр бою кылып келе жатамын. Өмүр бою канча мечит салдым, канча жол салдым, канча башка кылдым, канча көпүрө салдым, бирөөнү бирөөгө милдет кылбаймын. Менин көпүрө салып, жол салып, мечит салып, площадка салганым үчүн добуш бербегиле. Менин мамлекетке кызмат кылып берет, мамлекетибизди, коомубузду өзгөртөт. Кудай буйруп, Ташиевдин партиясы, Мекенчил партиясы парламентке көпчүлүк добуш менен барып кала турган болсо, коомубуз өзгөрөт деп, ошону тилек кылып туруп добуш бериңиздер, туугандар. Алла Таалам буюрса, биз башында ошол партияны жетектеп кетип атканда баары айтып аткан, а бул партия өтпөйт депчи. Мына азыркы күндө эң эки авангардный лидер партиянын бирөөсү биздики. Кудай кааласа, бир аптанын ичинде дагы иштейбиз, биз биринчи орунду алабыз, Кудай кааласа. Биринчи орунду алабыз. Ошондо мамлекетибиз өзгөрөт. Ошондо биз коомубузду өзгөртөбүз. Ошондо мамлекетибизде өкмөттү өзүбүз түзөбүз, туугандар. Ошондо мен ачык айтып коеюн, өкмөттүн башчысы мына мен өзүм боломун. Ошондо баары өзгөрөт. Колуна көтөрөйүнбү? Коомубуз өзгөрөт ошондо. Ошондо мамлекеттин жашоо тиричилиги жарым жыл, бир жылда өзгөрө баштайт, сезе баштайсыңар. Коррупционерлерди, уурдагандарды, таможнясы болобу, налоговыйсы болобу, башка жагынан болобу, уурдагандардын баардыгын жанын сууруп аламын, туугандар, жанын сууруп. Биз аларга карап отурбайбыз, алардын пешенесинен сылап отурбайбыз. Эми сен ушунча уурдадың, кечирип кой, тойдуң болду, эми элге тийбечи, пожалуйста, эл эми ачка калды, кой, сен байлыгың бар го деп, анын пешенесинен сылап отурбайбыз. Экинчи телефондон группа. Аны айткан менен ал түшүнбөйт. Ошону эл көрөт. Анын башын кыя чабыш керек, ошондо гана түшүнөт. 100 адам. Башын кыя чабыш керек ансыз дагы. Урматтуу туугандарым, урматтуу элим, эми мен өзүбүздүн партия боюнча бир эки ооз сөз айта кетейин. Кечирип коесуздар катуураак айтып койгонума. Себеби ушуларга укмуш жаным чыгып атат да. Неужели ушу биздин кыргыздарды келип туруп каяктагы бир коррупционерлер сатып алат депчи, каяктагы бир сволочтан келип туруп мына ушул аксакал атамдын келечегин, ушундай жакшынакай кыз балдарыбыздын, мынандай эркек балдарыбыздын, ушулар балдарыбызды, баарыбызды сойкуга теңеп туруп, баарыбыз сатып алат. Неужели биз ушуга татыктуубуз деп жаным чыгып кетет да. Анан ошондо ошолорду көрсөм, бир сого коеюн дедим, таппай атам да ошолорду. Кечиресиңер. Эми былтыры шайлоодо, билесиздер, шайлоого 3 күн калганда, 15-жылы, ошондой бирөөнү, бир арамзаны бир чабам деп, мени списоктон алып койгон. Азыр эми андай болбойт, кудай кааласа. Кудай кааласа, андай болбойт. Кудай кааласа, биз силер добуш берсеңер, парламентке жакшылап өтүп келсек, биз мыйзам менен аларды жалпайта чабабыз. Мыйзам менен, закон менен жалпайта чабабыз. Урматтуу элим, урматтуу журтум, мен эмне үчүн Ата Журт партиясы менен барбадым? Мен эмне үчүн Ата Журт партиясы менен барбадым? Ата Журт партиясы бүгүнкү күндө мамлекетибизде эң аты чыккан партиялардан. Сурамжылоолордун негизинде Ата Журт партиясы биринчи местени алды. Ата Журт менен барсам, аты заты бар, эл тааныйт, жөн эле алдыга уруп чыгып кетмекмин. Бирок эмне үчүн мен аны менен барбадым? Урматтуу эл журтум, себеби бүгүнкү күндө акыйкат деп, мамлекет деп, чындык бар деп, акыйкаттуулук өлбөйт деп, эли журтумдун байлыгы, мамлекетимдин келечеги деп, менин досум түрмөдө отурат, Садыр Жапаров. Мен ошону чыгарышым керек, туугандарым. Мен ошону чыгарышым керек. Садыр Жапаров бүгүнкү күндө кыргызымдын келечеги деп, акыйкаттуулук деп отурат. Кудай кааласа, кудай буюрса, менин элим, журтум мени чыгарып алат. Акыйкаттуулук менен, мыйзамдуулук менен мени чыгарып алат деп, силерден үмүт кылып күтүп отурат, туугандар. Ошон үчүн мен ушу силердин баардыгыңардын башыңарды бириктирейин дедим. Мага дагы көп келишти. Биздин партия менен бара кал, списогубузга тура калчы, пожалуйста. Мына акчаны алгын дагы, фамилияңды жазып кой, кете бер. Мандат алганда келесиң деп канча жолу мага шайтандарды жөнөтүштү. Бирок ошого карабастан мен мына ушул оор жолду тандап алдым. Оор жолду, кыйын жолду тандап алдым. Бирок мен, туугандарым, достуктун жолун тандап алдым. Мен достуктун жолун тандап алдым. Садыр досум азап чегип, кыйналып, мына билесиздер ал баланы кандай азап чеккендерин. Баардыгыңарга маалым эмес, түрмөнүн ичинде кандай азап чеккендерин. Мен бир нечелерин билемин. Бирок аны айтпайм силерге мен. Силер билген нерсени гана айтайын. Атасы өлдү, апасы өлдү. Чырактай койгон баласы каза болду. Бир туугандар, канчалаган жакындары каза болду. Бирок мен байлыктуулардын алдында сынбаймын. Мен бийликтүүлөрдүн алдында ийиле бербеймин. Кудай кааласа, мени акыйкаттуулугум менен элим чыгарып алат деп, силерден үмүт кылып отурат, туугандарым. Келиңер, ошону чыгарып алайлы. Жардам бергиле, колдоп койгула ушул баланы. Садырдай жигитти, Садырдай кыргыздын жүрөгү менен күйүп, жанын берүүгө даяр болгон кыргыздын баласын камакта калтырбайбыз. Кудай кааласа, 4-октябрда эли журтум добуш берип, биздин партиябыз парламентке барып калсын, биздин колубузда мыйзамдуу рычаг пайда болот. Биз Садырды мыйзамдуу чыгарып алабыз, туугандарым. Аз калды. Сабыр кылыңыздар. Жардам бериңиздер, жардам бериңиздер ушул балага. Сабырдын акыбалын караңыздар. Ал бала, чын айтканда, Ташиев келген, центрдемин. Ушул шайлоонун алдында мен деле көп эле баргым келбей калган. Шайлоогочу баргым келбей эле турсам, ушунчалык ушу мага чалып айтты да, чалып ушунчалык боорду эзди да: «Э, досум, сен барбасаң, ким барат?» — деп. Акем деле. Анда мен неге жатам түрмөдө? Анда мени неге кескилешти? Анда мен неге азап тартып атам? Анда мен эмне үчүн кыйналып жатам? Ким үчүн? Элим үчүн кыйналып жатам мен. А сен болсо барбайм дейсиң. Жок, сен барасың. Бар, элге айт де, элдин башын бириктир. Кудай кааласа, биз элге кызмат кылайлы деген чоң үмүттөр менен отурат, туугандарым. Ошон үчүн мен оор болсо дагы, кыйын болсо дагы, ушул Мекенчил партиясын алып чыгайын деп чыктым. Мына башында айткандай, баары эле айтышкан: «Мекенчилди эч ким тааныбайт, Мекенчил кандай болот, өтөбү, өтпөйбү?» — дечи. Азыркы күндө Мекенчил эң алдыга чыкты. Себеби, туугандарым, себеби биз тазабыз, биз акпыз, биз ниетибиз таза, биздин ниетибиз таза. Себеби түрмөдө олтуруп, кадыр баркы өскөн бүгүнкү күндө бир гана Садыр түрмөдө отуруп, туугандарым. Каерге барсаң, Чаткалга барасыңбы, Ак Талаага барасыңбы, Лейлекке барасыңбы, каерге барсаң, эл журт мени, Садырды сурайт: «Эмне болду ушул бала, качан чыгат, эмнеге чыкпай атат? Баары чыкты го, эмнеге чыгарбай атасыңар?» — деп мени урушкандар дагы бар. Туугандар, көрдүңөрбү, миллиондогон адамдардын көңүлүнө түшкөн бала. Демек, ал баланын өзүнүн жүрөгүндө, ички дүйнөсүндө чындык бар. Биздин партиябыз тазалыгын мен айтайын, Алла Тааланы күбө кылып айтамын. Кудайга миң кала шүгүр, бир адамдан бир сом акча алып тизимге киргизген жокпуз, бир адамдан бир сом акча алган жокпуз, туугандарым. Алла Тааланын алдында айтып коюш керек, туура, бир эки адамды биз сурандык, бизди финансировать этип бер, жардам бер деп. Жардам берип атат, Кудайга шүгүр. Бирок мына балдарыбыздын бирөөсүнөн бир сом алган жокмун мен, бирөөсүнөн бир сом алган жокмун. Буларды айттым: «Иште бергиле, эл журтка иште берейли, таза иште берейли». Таза иштейм десең, коррупцияга батпайм десең, мамлекетке кызмат кылам десең, ошондо гана кел деген шарттарды койдук. Биздин башка шартыбыз болгон жок, туугандар. Кайсы партияга барба, эми негизги партияларды айтайын мен, мына баягы аутсайдер партиялар жөнүндө сөз кылган жокмун, алдыдагы негизги партияларды айтайын. Кайсы партияга барба, тизмесине акча алышты: 100 000, 200 000, 300 000, 500 000, миллион долларга чейин тизмесин сатышты. Мына бул саясий коррупциялык чайкоочулук дейт. Анан дагы келип алып, «Силердин добушуңарды алам» дейт. Алар ошол акчаны топтоду дагы, элди сатып алып кел деди. Келип силерге ошол саясий чайкоочулуктан тапкан акчасын таркатып атат. Кепка, чепка. Ошондуктан, урматтуу туугандарым, биздин партия ак ниеттүүлүк менен, ниетти түздөп туруп кетип атабыз. Калганын Алла Тааладан, калганын ушу силердин колуңарда. Берсеңер барабыз, бербесеңер дагы мен досумду таштабайм, аягына чейин турам мен, до конца турам, туугандар. Орустар айтып коет го, мына көбүңөр Россияга барып келдиңер, билесиңер, бул жерде да орустар көп болгон. Орустар айтып коет го «до конца» деп. До конца мен турамын, силер да до конца туруп бериңиздер, туугандар. Туруп бергиле аягына чейин, аягына чейин туруп бергиле. Акыйкаттуулук, чындык келиш өтө кыйын экен, акыйкаттуулуктун келиши кыйын экен. Бул жөндөн жөн эле айтып койсоң, деп койсоң, эл билип калса, баары сезип калса, келип калбайт экен. Ал үчүн күрөшүш керек экен, ал үчүн чыгыш керек экен, айтыш керек экен, ал үчүн көкүрөгүңдү тосуш керек экен, туугандарым. Мына мен көкүрөгүмдү тосуп жүрөмүн, силер дагы тоскула көкүрөгүңөрдү, чындыкка тоскула. Тигил жерде асылып тургандар: «Ооба, туура, биз коррупционербиз, биз элди талап толап жедик», — деп мынантип знак кылып тургандардын колун сындырып, мынандай кылып коебуз, мынандай кылып. Мына аларга мынау знак жагат. Аларга мынабыздар жакпайт. Вот Садыр чыкса, мындай болот, туурабы? Вот туура болот, мындай болот Садыр чыкса. А бул коррупционер шайланса, мынандай болуш керек, туугандар. Коррупционерди шайлабайбыз биз. Мамлекетибиз, кыргыздар, сатылган эмес, кул мүнөз эл эмеспиз биз. Биз баатыр элбиз. Биз октон дагы, чоктон дагы кайтпаган элбиз. Мына биз ушуга чейин баардык чындыкты айтып келдик, дагы да айтабыз. Урматтуу эл журтум, мен ыраазычылыгымды билдирип айтамын. Мени эки үч жолу депутат кылып шайладыңар. Кудайга шүгүр, мамлекетке рахматымды айтамын. Мамлекетимден мен министр болуп иштедим. Мамлекетке ыраазымын, мага генерал деген чинди дагы берди. Ыраазымын мен мамлекетке. Бирок мамлекетибизде бир адам дагы, бир адам мени коррупционерсиң деп айта албайт. Мен ак иштеп бердим, туугандарым. Бир адам айта албайт. Себеби жүрөгүм менен, акыл эсим менен мамлекетим келечеги үчүн, мамлекетим, элим, жерим деп жанып күйүп иштедим. Мындан ары да ушундай болот, туугандарым. Мындан ары да ушундай болот. Кудай кааласа, сиздер берген добуштарыңыздар Аксы жергесинен, Аксы элимден, Аксы журтчулугунан берген добуш, бир добуш бересиңерби, 10 добуш бересиңерби, 10 000 добуш, 100 000 добуш, адал кызмат кылып беребиз. Анан дагы айтып коеюн, силердин бир дагы добушуңарды мен бирөөгө тебелетпеймин. Силер өзүңөрдүн добушуңарды, бул адам өмүр, добуш бул адам, адам бул өмүр. Мына карасаңар, өмүргө бир жаралдык, бир жаралдык. Эми бизге бир Алла Таала мүмкүнчүлүк берди, бир добуш гана. Бир эле жолу кирип добуш бересиң, эки жолу да кире албайсың. Бир эле жолу, бир добуш, бир адам, бир адам, бир өмүр. Силердин адамдык парзыңарды, өмүрүңөрдү мен эч кимге тебелетпеймин, тебелетпеймин. Кудай кааласа, бизге ишенип берген добуштарыңарды баарын сактап каламын. Кудай буйруп, протоколдор келсе, протоколдорду өзүбүз эсептеп чыгабыз. Протоколдордун негизинде добушубуз жетип, парламентке өтө турган болсок, мен тигилер махинация кылып койду да деп кыйшыйып карап турбаймын, жанын сууруп аламын, жан сууруп аламын буларды. Добушту бергиле, бир добушуңарды тебелетпеймин. Бир добушуңарды мен зар кор кылып, биздики жетпей калды деп туруп талаада калып кетпейсиңер. Кудай кааласа, биз жеңип чыгабыз, туугандарым, жеңебиз биз. Мен жеңгенге эмне үчүн ишенем? Мен акчама ишенбеймин, байлыгыма, бийлигиме ишенбеймин. Мен чындыкка ишенем, акыйкаттуулукка ишенем. Элибиздин арасында чынчыл адамдар көп экендигине ишенемин, туугандарым. Ошондуктан коркпостон, жакшынакай болуп, коррупционерлерден коркпогула. Кудай буйруп, эртең парламентке келип калайлы. Келбеген күндө деле бандитинен дагы коркпоймун, бийликтин үстүнөн дагы коркпоймун, байлыктын үстүнөн дагы коркпоймун, туугандар. Баардыгын жанын сууруп алам. Бирөөсү келип көрсүнчү, бирөөсү алдыма келип көрсүнчү. Азыр кээ бир жерге барсам, мына Совет Буланга барсам, каяктагы бир чычкак балдар, чычкактар деп айтам, келип элди коркутуп атыптыр: сен бул партияга добуш бер, бул партияга добуш бер. Мен ошол жерде айттым: эй, чычкактар дедим, эй, бандит чычкактар дедим, жакындабагылаган экинчиден. Коркпогула силер эч кимден. Бизди ким коркута алат? Биз бир Алла Тааладан коркобуз, элдин каарынан коркобуз, болду. Башкасы бизди коркута албайт. Башкасы бизден корксун, туугандар, качып жүрсүн бизден, качып жүрсүн алар бизден. Өчүрүп коеюнбу? Урматтуу туугандарым, мен программа боюнча эки ооз айтып кетейин. Эми кечкирип кетип атат, баарын айтканга.